Саламаттар, достор, жакшы. Көрүп атканыңыздар, 2017-жылдын Лишин корейский трактор, 804, 80 аттын күчү, төрт дөңгөлөк сүрөй турган түрү. Карасаңыздар, моз, орто моз, кичик моз деп коебуз буну көп алда, орто мозго таандуураак болот, туугандар. Трактордун абалы, состояние сы баардыгы жакшы. Көрүп атканыңыздардай, трактор өзү электронный аппарат чыккан. Карасаңыздар, трактор өзү электронный аппарат. Анан кийин бул жагын карайбыз. Трактордо турбина бар, турбина интеркулес менен чыккан, корейский, эң күчтүүсү. Мына бул жерде турбина жайгаштырылган, баардыгы таза. Трактордун абалы, иштеши, жүрүүсү баардыгы жакшы. Дөңгөлөктөрү Армор компаниясынын, жаңы дөңгөлөк алмаштырып беребиз. Анда трактордун арткы салону менен таанышып өтөлү. Дагы эле айтып өткөндөй, артын база деген байкелерге, ооба, артын басат. Бунда болгону кош цилиндр, артын баса турган күчтүү түрү. Карасаңыздар, мына бир, эки цилиндр бар, тарта басат жана көтөрөт. Анан кийин мында фреза, соко чатыгындагы иштеткен баардык комплекттер толук. Бул жерде артындагы эмне сүрөйт, жаңкыл прицеп сүрөгүч, бом, фреза чатыган, ошонун баардык функция комплектинин баардыгы толук. Дөңгөлөктөрүн жаңы алмаштырып беребиз. Алды артты көрсөтүктөр баардыгы толук болот. Анда трактордун абалын көрүп көрөлү, туугандар, иштешин. Бисмилла дедик. Оталышы ушундай, туугандар, трактордун. Анда эмесе тракторду бир айдап көрөлү. Туугандар, карасаңыз, айланып жакшы. Достор, көрүп өттүңөр, трактордун абалы да жакшы экен, баарын көрүп алдык. Рол баардыгы, айланышы баардыгы совсем жакшы. Анан кийин Кыргызстанга жетиши трактордун 11 500 доллар, без растаможка. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот. 804 корейский трактор 11 500 менен Кыргызстан, Ош, Бишкек, айырмасы жок, жеткизип беребиз. Ассалому алейкум, урматтуу достор! LX 904, 2020-жылкы чоң моз трактор, абалы, состояние сы жакшы. Бул электронный аппарат. Дөңгөлөктөрүн ала айтып өткөндөй, ошо понный дөңгөлөк көрсөтүп, понный жаңыдан алмаштырып, жаңы кылып беребиз. Трактордун турган турку, абалы, состояние сы ушул эле. Трактор без турбина, 904 без турбина, 2020-жылдын трактору. Трактордун ички салону карасаңыздар, евро картина ташка турган түрү, кондиционер, печка баардыгы толук. 2023-айдыкы, ичиндеги варианттары баардыгы негизинен бар, жайгаштырылган, карасаңыздар. Андан кийин артына өтсөк, мына арты бом бар, арттын баса турган түрү, мына фреза, соко чатагында иштеткендери баардыгы иштейт. Кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот. Ушул 2020-жылдын трактору Кыргызстанга без растаможка түшүшү 16 000 доллар, 2021дики. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жактырыңыздар. Көрүп атканыңыздар, 1104 йотонуку. Трактордун абалы, состояние сы, турган турку шалетте. Трактордо турбина, интеркулер баардыгы бар. Карасаңыздар, мына кондиционердин сыртына орноштурулган. Аппараты электронный аппарат. Буга деле окшош, аппаратын простой кылып алмаштырып беребиз. Трактор ушу 2019-жылдыкы, мына көрүп атканыңыздардай, евро кабина. Арттан карасаңыздар, баса турган түрү, мына цилиндрлик. Мына жерден артындагы помпа баардыгы нормально иштейт. Кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга жетиши без растаможка 18 100 доллар, 11.04. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жакшы туруңуздар. Көрүп атканыңыздар, 2021-жылдын LX 904. Көрүп атканыңыздардай, трактор кичик муз, аппарат электронный аппарат, дөңгөлөк Армор компаниясыныкы. Мына дөңгөлөктү Кыргызстан иштеп Армор компаниясы, ушул эки дөңгөлөк алмаштырып беребиз. Артын карасаңыз, арты баса турган түрү, мынакей рельса, сокко чаткан, баардык комплекти толук, фаралары баары толук иштейт. 2021-жылкы евро кабина, чылат, канистр, печка баардыгы толук. Трактор абалы жакшы. Анан кийин трактор без турбина, 904 без турбина. Ушул алеттен, ушул абалда, ушул состоянияда. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга жетиши 15 000 доллар, растаможка сыртында. Без растаможка 15 000 доллар, 2021-жылдыкы. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жакшы туруңуздар. Көрүп атканыңыздар, 2020-жылдын 10.04 трактордун абал состояниясы көрүп атканыңыздардай, бул ортомоз. Алдында көрсөткүчтөрүн толук койдуруп беребиз, дөңгөлөктөрүн полный жаңыдан алмаштырып беребиз. Трактордо турбина, интеркулер бар, достор, көрүп атканыңыздардай, карасаңыздар болот. Трактордун абалы жакшы. Ички салону карасаңар, кондиционер бар, мына баардыгы нормально иштейт. Арткы мына арты үч цилиндрлик. Бул жерде бирөө бар, бул жерде бирөө бар, сокко көтөрө турган. Ал бул жактагысы болсо сокону баса турганы. Мына эң күчтүү түрүнөн ушундай. Кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Трактордун дөңгөлөктөрүн полный жаңыдан алмаштырып беребиз, алдында кругчатарын жаңыдан койдуруп беребиз, полный жаңылап. Анан кийин бунун аппараты болгону электронный аппарат. Керек болсо, ушул жактан просто аппарат жазып, просто аппарат комплект кылып кошуп беребиз. Кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга жетиши без растаможка, растаможка сыртында 17 700 доллар менен Ош Бишкек разницасы жок түшүрүп беребиз. 2020-жылдын трактору, 17 700 доллар. Саламатсыздар, достор, жакшы туруңуздар. Мында дагы эле окшош, LX 904 эле окшош, 2019-жылдыкы. Карасаңар, фаралары, ичине кондиционер, печкасы коюлган, ичинен дагы айрым дөңгөлөк мосторун карасаңар болот, чоң мостор, курсташтар баардыгы толук, турбина, интеркулер баардыгы бар, достор, карасаңар, мына толук жайгаштырылган. Трактордун абалы, состояниясы жакшы. Аппараты электронный аппарат, достор. Ичин карасак, 2019, 2019 ички состояниясы трактордун. Анан кийин арттын карайлы, арттын карап өтсөк, мына бул бом, фрезер чатыганда, сокко чатыгы иштей турганы, калганда баардыгы толук жайгаштырылган негизи. Ушул трактор кимге ким керек болсо, байланышсаңыздар болот. Кыргызстанга жетиши растаможка ичинде 19 800 доллар. Дөңгөлөктөрүн полный жаңы алмаштырып, жаңы коюп беребиз, туугандар. Армавыр компаниясынын курсчаттары полный толук болот. Ош Бишкек разницасы жок, 19 800 доллар менен растаможкасы ичинде. Кимге ким керек болсо, байланышсаңар болот, 2019-дуку. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жакшы туруңуздар. Көрүп атканыңыздар, 2019-жылдын LF 904 Йотонуку. Көрүп атканыңыздардай, чоң моз чыккан. Карасаңар, алдына көрсөткүчтүн алтоо бар. Дагы төрттө кошуп толуктап беребиз. Дөңгөлөктөр өзүнүн завод оригинал дөңгөлөк, Армавыр. Эч кантип чукураган эмес. Дөңгөлөктүн абалдары жаңы, жакшы, таза. Анан кийин трактор өзү электронный аппарат, простой аппарат алмаштырганга болот. Ушул жерден простой аппарат кылдырып беребиз. Калган абалдар таза баардыгы, карасаңар. Арткы дөңгөлөк размери 16 9, 34түк. Грузовик таштарын толук кылдырып берем. Аркасында фреза чатыган, мыналар соко чатыган, баардыгы полный толук, карасаңыздар. Эгер кимге ким ушул 9 4 керек болсо, байланышсаңар болот. Сонун карап өтөлү. 2019, 3-айдыкы, 954. Растаможка ичинде. Кыргызстанга жетиши 19 800 доллар, растаможка ичинде.